Алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушу чал Нурбек ака Айбектин аты минип тур, анау кепка. Рахманкулдардын аты. Ким эңкейт атат? Карамарттан бирөө эңкейт атат анау. Форма. Тартып маалыматын берейин. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетебиз. Аттын ээси жанымда турат. Келиним, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Атты жакшысыңбы? Атты сатууга коюп атабыз. Маалыматын берели бир четинен. Ат маалыматы ушу таза кара байырдан ака. Өзүбүздүн илгерки эски аттардан. Эски уруктан, таза кыргыз аттарынан. Кыргыздан ака. Атасы Туратбали Элдияр деген акабызда. Ортоктобу? Ортоктон, ооба. Катуу жарап жүргөн. Атасы сатылып, ошол Ниязовдорго кеткен. Манас балбандын акелеринен кеткен, ошол болуп кеткен. Өзү дагы энеси бир көк жанакта бир торат бар эле. Тор бээ бар эле. Ошонун балдарынын энеси эми дадилип атыш жакшы. Чоң беле энеси? Энеси эми чоң бээ. Өзү дагы бойлуу. Аттай турган бээлерден энеси. Дадил. Жакшы экен. Өзүнүн бою канча чыгат? Бою 60тан жогору экен. Метрге ушу 62, 63 чыгат. Өзү дагы Тартып көрүшкөн, уровеньге тартып көргөн эмесмин бир дагы. Жоон жолпу бийик экен. Жакшы экен, иним. Жоон. Чоң келен аты эми өзүң көрүп жүргөн сулактар. Ооба, улактарыңа көрүп жүрөм. Кошуп коебуз. Тапканымча кошуп коеюн, а? Баасын канча деп атасың, иним? Баасын ушу 400дүн терени айтсам деп атам. Кем болот, э? Ооба, 400 кем болот, сүйлөшө берсин. Могу туягы путуна эмне болгон, иним? Ал путу ошо улакта ошо 5-6 жыл болуп кеткен ага баягындан. Ал оорубайт деле, башка деле болбойт, сезбейт дагы. Улакта бир телен ошондо бир неме болуп калып кеткен да. Жүнөспөй. Жакшы. Канча жашың, канча дедің? Алтасы экен. Алтасы, э? Айгырда жүргөндүр, э? Үйүрдө жүрүп, балдар аз улак уже бул болайын деп калды. Жакшы экен. Мынакей. Чабам десеңер, айгыр коем десеңер дагы көрсөңөр болот. Мен тапканымча улактарды кошуп өтөйүн. Буттардын бийиктигин кара, чет тармактарын. Артынын буту ошо 5-6 жыл болгон деп атабы. Азууларын көрсөтүп коеюн, мына тиштери. Колго жоош экен. Жоошпу? Баласынан өтүп беймарал жүрө берсин. Палбан ат экен да. Нар жака айдачы, арт жагын тарталы. Түз айдер. Жыгымды ойлобойсуз. Болду, кайрылы бер. Азыр табына келе элек бат салып көргөнү. Жок, салып көргөн азыр. Багыдан жаңы эле чыкты. Келгенде эми бастырып, эми баштайбыз. Жакшы. Бул жака бура бериң. Номурду айталык. +996 70 менен 770 56 56 96 06. 96 06 номуруна чаласыздар. Ат азыр винсовхоз болот экен, э? Өзү турат, ооба. Ошол жерге келе берсин. WhatsApp прямойуң бар, э, жаңгыда? WhatsApp прямой бар, ооба. Жакшы экен. Береке жараталы деп бир сатып аттык эле. Өзүм да бир жака кетип калам ошо. Жакшы. Укам жаш пока. Ушул ат, туугандар, бүгүн мына түбү ортоктун аты, чабылып жүргөн ат. Кимге жакса, байланышыңыздар. Мен тапканымча улактарын кошуп өтөйүн. Өзү көрүп жүргөн аттардан.